Центр обработка данных КРУну 6 киловольт подстанция Камбардадан алып атат. И бүт азыр 12:25 менен өчүрүлдү. Фидер номер 16, 17, экинчи секциясынан нагрузка ноль. Көрсөтүп кой жакшылап. Нагрузка ноль, мынакей дежурный подстанция Назарбеков Марс бүт өчүрүп, ремонттук положенияга чыгарды. Положение выключателя көргөз. Бул экинчи секциядан. Нагрузка ноль. Көргөз. Эми так, КРУ 6 киловатт биринчи секциясынан эки фидер номер 2, фидер номер 3төн алып аткан. Бул дагы өчүк, мынакей. Нагрузка ноль. Нагрузканы көргөз. И положение выключателей. Мына, ремонт положенияда турат. Фидер номер 2, фидер номер 3. Азыр о, бул центр обработка данных МБТ стройдун үстүнөн көрүнүшү. Ушунун питаниясы КРУ 6 киловольттун биринчи, экинчи секциясынан алып аткан, бүт өчүрүлдү.